Келечек каалайбыз, ден соолук каалайбыз. Дайыма ата энеңердин сыймыгы болуп, кыргыз элинин сыймыгы болуп, чоң жетишкендиктерге жетип жүрө бергиле. Ошондой эле, Чолпон, сага дагы чоң рахмат. Ушунчалык даярдоонун өзү чоң эмгек да. Бир баланы даярдатышчы, бул жерде өтө чоң эмгек жатат. Сен да ишиңе ийгилик, ден соолук каалаймын. Дайыма күлкү жылмаюу рухуңан кетпестен балдар тарбиялап, ден соолукта жүрө бер. Ошондой эле биздин өзүбүздүн жалпы администрация баштаган педагогдор, тарбиячылар тарабынан Чолпон эжекеге өзүбүздүн чакан белегибиз бар эле, ошону да тапшырып койсок. Рахмат. Чолпон эже, балдарыңыз ийгиликтүү болсун, сиздин да ишиңизге ийгилик. Ошол биздин чакан белегибизди алып. Коюңуз.